Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман боордоштор! Жалкоолуктан, күнү бою эч нерсени жактырбай шалдырап жүрүүдөн кантип кутулса болот? Абу Хурайра радиаллаху анху риваят кылган хадисте Аллахтын элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтты: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد. Уктаган кезде ар бир адамдын желкесине шайтан үч түйүн түйөт. يضرب كل عقدة عليك ليل طويل فارقد. Ар бир түйүндү уруп, түнүң узун, бир аз уктай тур дейт. فإن استيقظ فذكر الله انحلت عقدة. Эгерде адам ойгонуп, Аллахты эстесе, биринчи түйүн чечилет. فإن توضأ انحلت عقدة، فإن صلى انحلت عقدة. Эгерде даарат алса, экинчи түйүн чечилет. Анан намаз окуса, желкесине байланган үчүнчү түйүн да чечилет. فأصبح نشيطا طيب النفس. Мына ошентип ал өзүн сергек жана жайдары сезет. وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. А эгер ал мындай кылбаса, уктап жата берсе, анда ал күнү бою эч нерсени жактырбай шалдырап жүрөт, жалкоолук кылып жүрөт. Муттафакун алейх. Акыйкатта, эртең менен эрте ойгонуу, Аллахты эстөө, анан даарат алып, намаз окуу адамга ырахатты тартуулайт. Мындай ырахаттын даамын ыймандуулар гана тата алат. Эрте ойгонуп, намаз окуган адам шайтандын байлаган түйүнүнөн кутулуп, күнү бою ал өзүн сергек жана жайдары сезет. Эрте ойгонуу ден соолукка өтө пайдалуу экендиги медицинада дагы такталган. Уктаган кезди пайдаланып, шайтан адамды барымтага алууга аракет кылып, үч жолу түйүп, аны байлайт. Эгерде адам эрте таңда ойгонбой, уктап жата берсе, анда анын желкесине байланган шайтандын түйүнү байланган бойдон калып, ошол күнү эртеден кечке шалдырап, эч нерсени жактырбай күн өткөрөт жана шайтан аны ошол күнү кечке каалагандай азгырат. Бүткүл адамзатынын душманы болгон шайтандын азгыруусу адам баласы үчүн өтө кооптуу. Аны менен кошо пенде кеч ойгонгондуктан таңкы берекеден да куру калат. Аллах Таала баарыбызды мындан өзү сактасын.